Салам, достор! Дагы бир зарубежный сайтка кирип жатам. Бул сайтта VIP алып иштейт экенбиз. Азыр бул жерди басып, VIPтин заданиясын аткарып алайлы. Бул жерди басып, эки задание аткарат экенбиз. 73 берди, 73 цент. Мисалы үчүн, 10 доллар салсак, 10%тен 16%ке чейин иштеп берет экен бизге. Азыр көрөбүз, канча иштеп берет экен. Экинчи заданияны аткарып атабыз. 77 болду. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Withdraw'ду басып, акчаны чыгарууга коебуз. 1 доллар 51 цент болду. Адрести Bybit биржасынан алабыз. Мына, достор, жазып алдык адрести. Бул жерге 1.51 деп жаздык, бул жерге паролду жаздык. Эми confirmду басабыз. Мынакей, кетти акча. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырып турайын. Бул жерде VIP 1 тарифинде 10 доллар салсак, күндө 10%тен 16%ке чейин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифинде 60 доллар салсак, 10 доллар 20 центтен 16 доллар 50 центке чейин иштейт экенбиз. VIP 3тө 300 доллар салсак, 10.50%тен 17.10%ке чейин иштейт экенбиз. VIP 4тө 800 доллар салсак, 10.90%тен 17.80%ке чейин иштейт экенбиз. Ушундай экен, баардыгын карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен 10 долларлык эле тарифти сатып алдык. 10%тен 16%ке чейин иштеген. Анан акчаны чыгарууга койдук. Анан дагы кошумча инвестиция кылып да иштесеңиздер болот экен. Мынакей, бул жерде жазылып турат: 3 күнгө 10 доллар салсак, 2% кошуп берет экен, 7 күндө 100 доллар салсак, 2,5% кошуп берет экен. Ушундай экен, баардыгын карап чыксаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, дагы кошумча пайда таба аласыздар. Мына, достор, 14төн 23 мүнөт өткөндө 1 доллар 51 центти чыгарууга койгом. Биздин балансыбызга 1 доллар 51 цент келип түштү. 2024-жылдын 05-айы 15и, 14төн 23 мүнөт өткөндө автоматически акча түшөт экен. Мынакей, ушул сайттан, достор, акчасы түштү. Ушул, достор, өзүңүздөр көргөндөй, акча салып иштейбиз. Акча салыш үчүн мынакей, бул жерди басып, бул жерден адрес алып, ушул адреске акча которуп алабыз. Акча которгондон кийин анан випске, кайсы VIP тарифтерине жараша акча которосуздар, анан ошол VIP ачылат. Анан бул жерден өзүңүздөр ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Достор, риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Рискке даяр гана акчаны салып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.